кайсы жер кичине болсо антибиотик эмнени жазып берсе аптекага барсаң ошол антибиотик жазып берет. Туура эмес. Антибиотикти Россияга барып жүргөндөр барып аптекага барып сурагалачы, рецепт тап кел дейт. Түнү барсаң да бербейт. Европага баргандар бар, аптека жок ал жакта. Спортзал болмашы бул. Ошон үчүн туугандар ушул жаатынан саламат. Сатылбагыла деп атат. Шайлоонун жаман жагы ушулда. Бирок мен айткым келет, элди күнөөлөбөйм. Талапкерлер бербегиле деп айткым келет. Талапкерлер сатып албагыла дегим келет. Таза баралым, туура баралым. Демек, жакшы иштеп. Экинчиден, кемчилдиксиз адам болбойт. Кээде муну кылбай калдым. Жашоо ошондой, турмуш ошондой. Ошон үчүн сиздер сыймыктаныңыздар. Акылбек энemiz айтып кетти. Уул жигиттер чыксын деп, кыздар дагы чыксын. Кыздар дагы чыгыш керек, аялдар дагы чыгыш керек. Мен Кадамжай районунда 4 жарым жыл аким болгон жигитмин. Баткен областында 1 жыл жетектеген областын губернатор болгон жигитмин. Мамлекеттик кадр кызматыны 2 жылга жакын жетектеген жигитмин. Убагында Кудайдын буйругу экен, ак үйгө 2006-жылы кирип, 2013-жылга чейин 7 жыл ак үйдө жөнөкөй кызматтан баштап, президенттик аппараттын жетекчисинин 1-орун басары болгон кызматка чейин иштедим. Аллага шүгүр. Ошону менен бирге эми өкмөт жаатында дагы вице-премьер болуп иштедим, чек аралар боюнча.